Анжелика Даниэль Ажиевке: «Мынтип элге жардам бербей эле кой». Ырчы Анжелика Даниэль Ажиевди катуу сындады. Бул тууралуу ал өзүнүн жеке Инстаграм баракчасынан билдирди. Биринчи сүйлөмүндөгү сөздөргө гана жооп берсин. «Вы кыргызский народ, все 6 миллион, вы все конченые» деген гана сөзү. Мага, балдарыма, ата энеме, досторума, элиме бул ушинтип сүйлөп жатат демек. Калганы мейли, жиндеп сүйлөптүр уят сөздөрдү. Эмне болгон учурда дагы карманыш керек. Мынтип элге жардам бербей эле койгула. Каяктан чыккан неме бул? Сен эмне, кыргыз эмессиңби же асмандан түштүң беле? Экинчи видеодо периште демеле, дейт ырчы айым. Маалымат булагы Аргумент kg. Рамзан Кадыров Меккеден келгендерди өлтүрүп койго чейин ачууланды. Чечнянын президенти Рамзан Кадыров өкмөттүк жыйында сүйлөп жатып, Меккеден кайтып, бирок карантинди сактабай жаткандарга ачууланды. «Силер карантинде жатпай, элдин баарына маселе кылып жатасыңар. Эгерде мага койсо, силерди өлтүрүүгө буйртма бермекмин. Өзүңөр гана эмес, үй бүлөңөргө, ини эжелериңерге, кошуналарга, демек, коомго жугузуп жатасыңар», — деди президент. Маалымат булагы Аргумент kg.